Саламатсыздарбы урматтуу YouTube каналынын көрүүчүлөрү жана ошондой эле миграциядагы айрыкча Москва жергесиндеги мекендештер. Өзүм дагы миграцияда болгондуктан Москва жергесинде биздин мекендештер үчүн эң актуалдуу болуп жаткан Амина тиркемеси тууралуу өзүм билгендерими кеңири баяндап берейин дедим. Амина тиркемеси Россия жергесиндеги Москва шаары жана Москва облусундагы эмгек мигранттары үчүн эксперименттик негизде киргизилген жаңы тиркеме болуп эсептелет. Эгер Москвада жакшы иштеп кетсе, кийинки жылдары Россиянын башка облустарына дагы жайылтылат деген маалымат бар. Ошон эксперимент дегени Москвада жакшылап сынап көрүшмөкчү. Жогоруда айтылып өткөндөй, бул бир гана эмгек мигранттарына тиешелүү, тагыраагы чек арадан кирип келе жатып, миграциялык картасына работа деп белгилеген мигранттарга тиешелүү. Ал эми мигранттардын балдарына же болбосо жашы 17-ге чыга элек балдарга, студенттерге жана ошондой эле конокторго жана ушун частный болуп киргендерге Аминанын тиешеси жок. Алар мурдагыдай эле госуслуги порталы аркылуу же МФЦ аркылуу кагазга же онлайн регистрация жасатышат. Эми Амина тиркемеси, бул тиркемеден кимге кандай пайда? Мына ушул темага токтололу. Биринчиден, эмгек мигранттары буга чейин өздөрүн каттоого коюу үчүн үйдүн ээлерине кошумча акча төлөп жүрүшкөн. Көпчүлүккө сыр эмес. Үйдү ижарага алып жатып, үйдүн акысына өзүнчө, ижара акысын өзүнчө төлөп, андан сырткары 1 айга, 3 айга, 9 айга деп регистрациянын өзүнө дагы 6.000ден, 15.000ден, 25-30 миңге чейин кошумча ошентип регистрациядагы акча төлөп жүрүшкөн. Амина тиркемесинин ишке кириши менен мына ошол кошумча регистрацияга болгон төлөм жокко чыгарылды. Тагыраагы Амина менен мигрант акысыз каттоого коюла алат. Ошол сатылып алынган регистрация дагы көп учурда МВДнын базасында жок. Тагыраагы жөн эле кагазга окшоштурулуп эле жазылган документ болуп, деги эле документ эмес, жөн эле бир кагаз болуп, полиция текшерген учурда көп мекендештерибиз штрафка жыгылышкан. Деги эле биздин мекендештер Москвага келгенде биринчи регистрацияны кимден сатып алам деп ойлойт. Андан кийин акчасын алып ошону менен жок болуп кеткендер көп. Даже если жок болуп кетпей документти колуна берсе деле, ал документ эмес, жөн эле жасалма кагаз болуп, базада биринчи айда болсо деле экинчи айдан, үчүнчү айдан базадан чыгып кетип, айтор бул регистрация темасы аябай көйгөйлүү болуп келген. Аминанын жардамы менен мына ошол көйгөй дагы чечилди буюрса. Амина тиркемесин кайдан кантип көчүрүп алабыз? Мына ушул жөнүндө сөз кылалы. Азырынча Redmi, Samsung жана башка көпчүлүк телефондорго кадимкидей эле Play Market'тен көчүрүп аласыз же RUID тиркемесин көчүрүп, анын ичинен көчүрүп алууга дагы болот. Ал эми iPhone'дорго көчүрүү бир аз кыйынчылык болуп жатат, кээде иштесе, кээде иштебей калат. Себеби дегенде Apple компаниясы iPhone'дорго мына ошол Амина тиркемесин көчүрүүгө уруксат берген жок деп айтылып келет. Себеби дегенде Аминаны иштеткен мигранттар геолокациясын эч качан өчүрбөш керек жана мамлекетке өзүнүн кайсыл жактарга барып жаткандыгын толук көрсөтүүгө милдеттендирилген. Ал эми эл аралык мындай бир адам укуктары боюнча нормаларга бул бир аз туура келбей калат. Ошондуктан Apple өзүнүн кардарларынын жеке маалыматын Россиянын бийлигине толук ачып берүүгө анчалык деле макул болгон жок. Мына ошондуктан улам iPhone'го азырынча Амина иштебей жатат. Көчүрүп алдыңыз дейли. Эми кантип иштетебиз? Москвадагылар жакшы билет, Сахаровадан алган мына ушул бордовый карта, мигранттын картасы эмне үчүн керектигин көпчүлүгүбүз түшүнбөй эле алып койгонбуз, бирок ушул карта азыр ишке киришти. Дал ушул картада QR код бар. Ошол QR кодду телефонго тартуу менен өзүңүздү активация кыласыз. Бул QR коддун ичинде сиз жөнүндө бардык маалыматтар мына ушул базада сакталуу. Ошонун негизинде Аминага дагы автоматтык түрдө киресиз. Катталып жатканда сөзсүз түрдө жашап
жашап жаткан дарегиңизди так көрсөтүңүз жана ошол жерден МВДга геолокация жиберилет. Жана буга чейин бир катар маалыматтар айтылып келди. Күнүгө МВДга жиберип туруш керек экен деп, кантип жиберебиз деп ойлонгон жарандар, мекендештерибиз дагы жок эмес. Ал үчүн көп деле кыжаалат болбосоңуз болот. Болгону тиркемеге кирип, экранды 2 жолу ылдый тартып койсоңуз, автоматтык түрдө жаңылануу, обновление болот. Ошонун өзү МВДга геолокацияны жиберүүгө жатат. Эч качан геолокацияңызды өчүрбөңүз. Себеби бул дал ушул Аминанын негизги талаптарынын бири. Эгер ошол телефондо VPN бар болсо, же болбосо геолокацияңыз өчүп болсо, анда сизге сөзсүз түрдө эскертүүчү СМСтер келип баштайт. 3 күн бою жандырбасаңыз, анда толук түрдө реестрге киргизип коюуга бул себеп боло алат. Каттоого албай жатса эмне болуу керек? Ооба мекендештер, чындыгында көпчүлүк жарандарыбыз дал ушул миграционный картасы бар, телефону деле жооп берет, бирок каттоого албай жаткан учурлар аябай көп болот. Андай учурда эмне кылыш керек? Эгер сиздин телефонуңуз iPhone болсо, дал ошол Сахаровага барып, ал жактан көчүртүү алсаңыз дагы болот. Баса достор, iPhone'го дагы көчүртүү алса болот. Бирок iPhone'го көчүргөндөр көп учурда иштебей калды деген көйгөйгө кабылып жатышат. Андыктан биз Redmi менен Samsung'ду сунуштайбыз. Андан башка жагдай бар. Эгер телефондун чыгарылган жылы эскирээк болсо, алар дагы Амина тиркемесин көтөрө албай калат. Ошондуктан телефондорду дагы жылына карап, акыркы 2020-жылдан берки телефондорду алганыңыз туура болот. Эгер телефон жакшы иштебесе же телефондо интернет жок болсо, жогоруда айткандай 3 күн Аминаңыз иштебей калат дагы, ошонун негизинде автоматтык түрдө реестрге кирип калууга жол ачылат. Үй ээлери эмне үчүн Амина менен катталууга уруксат бербей жатат? Буга чейин жогоруда айтып өттүк, регистрация, каттоого коюу бул чоң бизнес болчу, кошумча акча болчу. Азыр эми бирден эле баардыгы акысыз болуп калды дегенге көпчүлүк үйдүн ээлери ынана албай турушат. Дагы бир жагдай бар, урматтуу мекендештер. Буга чейин орус элинин нааразычылыгын жараткан, именно мигранттарга болгон терс пикирди көбөйткөн бир жагдай бул орустар айтмакчы резиновый квартира. Бир эле квартирага аябай көп болуп топтошуп жашап алуу көп учурда кошуналарга жаккан эмес, өзүбүздүн мекендештерге деле ыңгайсыз болуп келген. Амина тиркемесинин ишке кириши менен мына ошол нерсе дагы жокко чыкты. Себеби дегенде жашоо минимумуна ылайык ар бир адам кухня, ванна, балкон, коридордон сырткары баягы жашоочу бөлмөнүн ичинде ар бир адамга 6 квадрат метрден туура келе турган жагдайда жашаш керек. Бул деген уктоочу бөлмөдө же залда жалпы эсептейбиз жашоочу бөлмө деп. Ошол жерде ар бир адамга бөлө турган болсок, мисалга бир бөлмөлүү батирге болгону бир 4-5 адамдан ашыкча алууга мүмкүн эмес. Биз көбүрөөк жашаган учурлар көп болот эле. Көп адам жашап, анан ижаранын акысын бөлүшүп төлөгөн ыңгайлуу болчу. Мындан кийин дал ошол жашоо минимумуна ылайык, квартираны ижарага алып жаткандагы келишимге ылайык, ар бир бөлмөгө ылайыктуу чеги менен адам жашайт. Бул демек ижаранын акысы дагы көтөрүлөт мындан улам. Себеби дегенде азыр Москвада бир комнат батирлер эгер шаардан алыс болсо 45 миңден өйдө, 2 комнат батирлер мурда 55-50 миң тегерегинде болсо, азыр 60-75 миңден өйдө болуп турат. Ал эми шаардын ичинде жашоо шартына ылайык, техника менен камсыздалгандыгына ылайык андан да жогору болуп турат. Эми мына ошол сумманы бөлүп төлөп келгенде албетте ижаранын баасы мурдага караганда көтөрүлөт. Бул нерсени туура түшүнүшүбүз керек. Амина үчүн кошумча акча төлөш керекпи? Мына ушул суроо биздин мекендештер арасында аябай актуалдуу, кызуу талкуу жаратып жатат. Чын-чынына келгенде нааразычылыктар дагы аябай көп. Жогоруда бир аз айтып өттүм. Амина үчүн акча
талап кылуу бул мыйзамсыз жана чындап эле акылга дагы сыйбай турган жагдай. Бирок жогоруда айтып өткөн шарттарды ошол мындай айтканда квартиранттарга дагы туура түшүндүрүш керек. Эгер квартиранын баасы кымбаттаса же болбосо адамдар азайгандыгына байланыштуу мурда 10 миң төлөп жүргөн мурда бир бөлмөдө жашаган 3 адамдан 10 миңден алып келсе, бир бөлмөгө 2 адамды калтырып экөөнө 15 миңден бөлүп коюшка туура келет. Ошол себептен квартиранын баасы кымбаттайт, бирок аминага деп кошумча акча талап кылуу бул чындап эле мыйзамсыз жана акылга дагы сыйбайт. Урматтуу ортомчулар, үй ээлери, мына ушул нерсени квартиранттарга туура түшүндүрсөңүздөр жана амина үчүн кошумча акча талап кылуудан жай гана баш тартканыңыздар оң. Амина менен реестрге түшүп каламбы же болбосо аминаны көчүрдүм эле реестрге түшүп калдым деген мекендештер дагы көп. Эмне себептен болушу мүмкүн? Амина приложениясын көчүрбөсөңүз, Сахаровага барып дактилоскопиядан өтпөсөңүз, же болбосо башка дагы документтериңиз жок болсо, жөн эле мындай бир орустар айтып коет го, зайчик болуп эле ал жакта бул жакта качып эле жүргөн болсоңуз, анда чындап эле сиз буга чейин баягы порталда же кандайдыр мыйзам талаасында көрүнгөн жоксуз да. Просто МВДнын көз алдынан алыста кайсы бир кычыкта жашынып жүргөн болосуз да. Анан сиз амина аркылуу катталган кезде чыктыңыз, көрүндүңүз, документтериңизди текшерип көрдү, базада жоксуз же болбосо кайсы бир жетишсиз документиңизди көрдү, ошондон улам реестрге түшүп каласыз. Жогоруда айтып өткөндөй, амина бул онлайн пространство, сиз жөнүндө бардык документ МВДнын көз алдында жана өзүңүздүн дагы көз алдыңызда. Аминаны көчүрүп алгандан кийин сиз МВДдан көп нерсени жашыра албай каласыз. Дээрлик эч нерсени жашыра албай каласыз. Белгиленген жумушуңузга барып атасызбы, барбай атасызбы? Белгиленген регистрация болгон жериңизге барып атасызбы, барбай атасызбы? Мунун бардыгын МВДдан сиз жашыра албайсыз. Болгону ачык болуш керек жана талаптагыдай, мыйзамдагыдай жашаш керек. Ошондуктан дагы реестрге түшүп калган жагдайлар болот. Амина тиркемесине катталдыңыз, баары жакшы, 5 галочка тең жанды, реестрде эмессиз, бирок эске алуучу жагдайлар бар. Алар ар бирин жогоруда да айтып өттүм, ошентсе дагы сөзүмдү жыйынтыктап жатып кайра бир токтолгончо кетейин. Биринчиден, геолокацияңызды эч качан өчүрбөңүз жана иштеген жериңизди, жашаган жериңизди МВДдан жашырып коем же билбей калат деп эч качан ойлобоңуз. Анын бардыгы МВДга ачык көрүнүп турат. Амина тиркемесин көчүрүп алган телефонуңузду үйүңүзгө таштап коюп эле башка жактарда жүрө берем деп дагы ойлобоңуз. Эгер көчөдөн текшерип калса, менде амина бар деп полиция кызматкерин ишендире албайсыз. Баса эң негизгиси кагаз регистрациям бар, бирок аминаны да көчүрүп койдум же болбосо ушул жагдай аябай талаш жаратып келет. Эгер сиздин мурдаракта жасатып алган амина тиркемеси киргенге чейин жасаткан кагаздагы регистрацияңыз бар болсо, ошонун мөөнөтү бүткөнгө чейин мыйзамдуу жүрсөңүз болот. Бирок эгер дал ошол кагаздагы регистрацияңыздагы адресиңизде жашабасаңыз, анда бул дагы мыйзам бузуу. Аминанын жардамы менен же болбосо текшерүү учурунда полиция билип калса, бул выдворенияга толук негиз болот. Анан аминаны көчүрүп алдым. Эми каттоого турдум, баары жакшы, баары мыйзамдуу деп көпкө жүрө албайсыз. Себеби дегенде дагы бир жагдай бар. Бул миграциялык картаңыздын аркасындагы штамп. Аминага өтөрдөн мурда же өткөндөн кийин 1-сентябрдан ишке кирди. Госпошлина деген төлөм бар. Ага 1000 рубль төлөшүңүз керек. Жана квитанциясын алып ОВМге барып, дал ошол документтериңиздин баардыгын көрсөтүп, миграциялык картага печать алышыңыз керек, штамп койдурушуңуз керек. Кайсыл документтерди текшерет? Биринчиден, госпошлинанын квитанциясын, эмгек келишимиңизди, эмгек келишимиңиз жок болсо, граждандык келишим деп коет, ГПХ. Дал ошондой договор жасатып алыңыз. Сахаровадан алган медсправкалар, жашыл карта жана бордовый карта, миграциялык карта, паспорт. Ушул документтериңизди аласыз, ОВМге барасыз. ОВМ бул миграция МВДнын миграция боюнча өкүлдөрү. Мои документы МФЦнын ичинде кабыл алышат. ОВМге барасыз, миграциялык картаңыздын аркасына штамп коюп берет.
Анан мына ошол штампты коюудан баш тартып жаткан жагдайлар бар. Бул тууралуу кийинки видеодо толук айтып берем.